Мен подписчиктериме бир фокус көрсөтүп кой деп суранып атам. Бир Нерсе кеттик. Андай кайтып алабыз. Жок, макет. Бул жакта. Канча жаштасыз? 16. 16 жаш. Тоғыз үй да. 9 үй. Короз эмес. Короз эмес. Кайша болду? Токтогул. Торкен. Торкен. Канча тамга бар санап коюң, бирок мага айтпа. Ичиңизден да санап коюңуз. Болду? 7? 7, а? Эми ичиңизден ошол атты кайталай, ичиңизден. Наргиза. Наргиза. Жайза да. Наргиза. Мен өзү негизи кичине жаш кезимде депутат болушум келет. Болгум келген, келчү. Депутат. Анан фокус болуп калдым. Бирок экөөбүздүн жумушубуз бирдей эле адамды алдап. Салам достор, Медиа Ордо YouTube каналынын жалпы катталуучулары. Бүгүн биз Москва шаарындабыз. Россия жергесинде бир гана кыргыз жарандары мигрант болуу эмес, ал жакта отурукташып жарандыгын алып калган дагы биздин мекендештерибиз бар. Алардын арасынан бүгүн өзгөчө талант десек да болот. Фокус тармагында өзүнүн талантын көрсөтүп келе жаткан биздин бүгүнкү коногубуз Даниэль мырза болмокчу. Саламатсызбы? Саламатчылык. Алгач өзүңүз жөнүндө тааныштырып, анан кененирээк айтып берсеңиз. Негизи эле кантип келип калдыңыз бул тармакка? Атым болсо Даниэль Сазаров. Азыркы учурда Москва шаарындабыз. Өзү негизи Питерде төрөлүп чоңойгонмун. Фокуска кызыгуум башталганын где-то 15 жылдай болуп калды. 15 жылдай. Где-то 10, 12, 13. Точно билбейм, эсимде жок. 6 жашымда. Вот. Ошо. Кайсы жактан көрүп кызыгуу пайда болду, анан кантип үйрөнүп калдыңыз? Россияда ТВ3 деген канал бар. Ошол жакта Москвачан адам фокус сырларын ачып үйрөткөн болчу да. Анан ошонун выпуск ошо долбоор бүтүп калганда, чыкпай калганда уже выпусктарычы. Анан YouTube'дан издеп, интернеттен издеп, китептерди табып, башка фокусниктер менен жолугуп, обмен опытом деп. Ошондой. Анан көп күттүрбөй эле биз талантыңызга өтөлү. Азыр кандай фокус көрсөтүп бересиз? Кандай фокус көрсөтүп берейин? Өзүңүзгө жаккан. Биздин эфирге ылайык келген. Элдерге акча жагат, ошол акча менен көрсөтүп берейин, Менде өзү негизи көп акчам бар. 500 сом. Силерге не жалко деген. Жакыныраактан тартыш керекпи? Жок, нормально. Болот, жакын көрүнөт, Да, калаган бирөөнү тандаңыз. Калаган бирөөсүн 5 дегенди тандайын, Мынакей достор, мен 5 деген сомду тандадым. Рубль. Чыгып бериңизчи. Караңыз, менде эң жөнөкөй стакан. Текшерип бериңиз. Жөнөкөй стакан, ичинде эч нерсеси жок. Суу жок, сууну төктүк. Жана тыйын. 5 рубль тыйын. 5 рубль. Караңыз, мен тыйынды алам. Ишенесизби? Физикадан окугансызбы? Ооба, физиканы окуганбыз да. Жакшы билесиз. Караң, тыйынды алабыз. Тыйын. 1, 2. Жок, бул ошондо түйүнөн ичине кирип кетти да. Бул нерселерди кантип кылат? Негизи мен кантип кылсам болот? Кантип кылсаңыз болот? Сиз сырларды эчкимге айтпайсызбы? Жок. Мен дагы. Жакшы. Негизи эле Кыргызстанга барып турасызбы? Ооба, Кыргызстандын жайына барып турам. Каникулда. Акыркы барганым 2019. Туугандарыңыз кайсы областты мекендейт? 7 областында. Бардык жеринде. Ооба, негизи Оштон болом мен. Оштон кайсы жеринде? Кара Суу район, Агартуу деген айылдан. Агартуу деген айылдан. Аты тегим ошол жактан да. Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы сиз үчүн айырмачылыктар барбы? Кандай айырмачылыктар бар? Айырма жок деле го дейм. Экөө тең эле туулган жери. Ооба. Кыргызстанда деле, Москвада, Питерде, Россияда жүргөндө эле өзүм мекенимде эле жашайм. Сезем өзүмдү. Фаркы жок. Фаркы жок. Өзбекче айтканда, Анан азыркы учурда пландарыңыз кандай? Деги эле ушул фокус тармагында кетесизби, же болбосо башка тармактан дейсизби? Аны мен Кудай айткандай болот го дейм. Эми пландарымды өз негизи мурун айтып жүрчүм да. Алар ишке ашпай, элдер деле сынайт го. Азыркы учурда айтпай эле коеюн. Сыр
болсун бул жок, сыр деле эмес. Просто сөз менен айтпай эле иш менен көрсөтөйүн ошол. Бирок пландар албам. Мурунку эски фокустар бар. Анан азыр уже ал эски фокустар деле эч кимге кызык болбой калды. Азыркы өзүм деле фокустарым бар. Өзүм ойлоп тапкан. Сөз обону өзүм таандайм. Жок, бул фокус тармагы негизи эле адамдардын колунан келе турган ишпи? Баары эле үйрөнсө болобу же бул тубаса талант болуп эсептелинет? Тубаса талантка мен деле ишенбейм. Любой адам любой нерсеге үйрөнсө болот. Калоо болуш керек да. Калоо болсо, демек. Калоо болсо. Мен деле үйрөнүп кетип атам. Жанагы сөз бар, 99% бул аракет, 1% талант дегенчи. Ошо сөзгө кошулам. Анан бул фокус тармагы негизи динге туура келеби? Сиз мусулмансызбы? Алхамдулилля, мен мусулманмын. Динге туура келеби деп мен азыр точно айта албайм. Изилдеп көрөлүңүз. Изилдеп, эми өз жеке оюм. Мен өз негизи эки темага адам менен сүйлөшкүм келбейт да. Бул дин жолунда, анан жана политика. Кудайга ишенгеним бул жакта да. Жүрөк менен. Жүрөк менен ишенем мен. Анан динге каршы боло турган нерсе бул адамга зыян келтирүү да. Мен оюмчачы жаман нерсе. Мен фокусту көрсөтүп, мен зыян келтирбейм. Бул жоңгон адамдардын көңүлүн көтөрүп, манайын көтөрүп ошол. А бул мандайды көтөрүп, көңүлүн көтөргөн бул сүннөт да. Демек, каршы келбейт деп ойлойсуз? Каршы келбейт деп ошон көрсөтүп жүрөм. Жакшы. Ата-энеңиз биринчи жолу бул талантыңызды көргөндө кандай баалашты эле? Анан кандай колдоолорду көрсөттү эле? Каршы болгон эмес. Бирок эмне кыласың буну? Тойлорго чыгып кеткенде, корпоративдерге чыкканда. Мен өз негизи мен жаш кезимде баштагам да. 18 чыга элегендечи. Анан тойлор, Кыргызстан тойлору кеч башталып, анан кыжат болушат эле. Анан уже чоңоюп, акча алып келгенден бери сүйүнүп калышты. Наоборот, бар кетчи дейт да иште. Жакшы. Сыр болбосо, сиз көрсөтүп атканда канча маян аласыз? Сыр болбосо, керки досторума бекер эле чыгып коебуз. Бекер эле? Андан көрө арзан деп неме кылышат. Мен айтам, арзан өзүн салкан түшүрүп эле, бекер эле кызмат кылып берейин. $100 башталат. $100 азыр. Жок, азыркы учурда айымы $100 канча болгон? 10 000 болуп калды. 7 000ден 25 000ге чейин. 25 000ге чейин, 7 000ден 25 000ге чейин демексиз да. Биз өзүңүз бул жакта болсоңуз дагы Кыргызстандын ырчылары менен байланышыңыз жакшы окшойт. Мен баракчаларыңыздан көрүп калдым. Алар келгенде өздөрү чакырышабы? Же сиз баягы бир тууганым эле ушул жактан келип калган өзүбүздүн атактуу ырчыларыбыз эле деп өзүңүз барып кызматыңызды кылганга даярсызбы? Албетте, чакырса барам, ар дайым колдоп келем мен. Бирок мен деле өзүм түшүнбөй калам, кантип таанышканымачы. Балким жылдызыбыз жылмайып деп. Жылдызыңыз келиши? Билбейм, неге мага өтө жылдыздар менен эме атактуулар менен тил бат табыш кетем. Любой эле адам менен тил бат табышам. Кыргызстанга качан барайын деген оюңуз бар? Деги эле бул жакта калайын дейсизби же Кыргызстанга барайын дейсизби? Бирок 100% Кыргызстан менен кайтабыз. Өзү Кыргызстанда эле жашагым келет. Керки адамдар Россияда төрөлүп, чоңоюп, орус болуп кеткен го, орус пейил болупчу. Мен андай эмесмин. Мен орус пейил дагы бар, кыргыз пейилим бар. Демек Кыргызстанга баргыңыз келет. Бул тармак Кыргызстанда өнүккөн эмес да, балким сиздин алган акчаңызга туура келбей калышы мүмкүн. Анан ал нерсеге деле макулсузбу? Кыргызстанга барганга. Жок, ошол мен өз негизи планым айтып кетейин. Кыргызстандагы мындай өнүккөнгө каалайм да, ошол фокус искусство жагычы. Ошол Кудайым буйруса ошол жакта мектеп ачсамбы, курстарды ачсамбы. Адамдар көп сурап турат. Үйрөтчү, ошо айтып коем, жакында курс Кудайым буйруса ачам, ошондо келип үйрөнүп кетсеңер болот деп. Бардык талантты өнүктүрмөйүнчө, бир жактан үйрөнүп турмайынча токтоп калат деп коюшат. Сиз азыркы учурда өзүңүздүн талантыңызга кандай кошумчаларды кошуп турасыз? Кайсы жактан үйрөнөсүз? Адам конкуренция болуш керек да, биринчи өнүккөнгөчү. Анан конкуренция жок болбосо, атаандашы бар жерде өсүү бар, ооба, эң туура. Атандышында гонорарды көтөрсө болот да. Ошол жагы бар. Баягы нем бар го? Маркетинг. Ошол жак. Өзүм эми өнүккөн, ошол айтып атпаймынбы, өзүм фокустарды ойлоп чыгам. Башка фокустерде жок нерсени кылам да мен. Мындай
бирөөгө окшош болгум келет. Өзгөчө мындай самородок болгум келет да. Эч ким бирөөнүн фокустарын окуй. Атайын мектептерге барып окуп турасызбы? Жок. Өзүңүз эле. Интернеттен болгондо. Интернеттен, китептен баягы опыт алмаштырып кырсчам дейт. Тажрыйба алмашуу, Ушундай. Жакшы. Азыр биздин көрүүчүлөр сиздин фокусуңузду көргүсү келип аткан болот керек. Мен дагы кызыгып турам. Дагы бир фокус көрсөтсөңүз жакшы болот. Алганда давайте каалаган ыр жаттаңыз. Ичименби? Жаттыңызбы? Азыр. Мен аларды билбейм. Бирок көрөрмандар да билиш керек. Балким көпчүлүк ойлоп калышат. Ошол үчүн бул жакка ырдын атын жазыңыз дагы камерага көрсөтүп коюңуз, макулбу? Мен карабайм. Жаздыңызбы? Жаздым, туугандар. Көрсөтүп коюңуз. Мен карабайм. Мен ошол ырды жаздым. Көрүнүп атабы? Оператор. Эми жазууну ичиңизден 3 жолу ошол ырды ырдан. Мындай куплетин, припевин же ырдаңызбы? Эми жазууну өчүрүп коюңуз. Өчүрүп коюңузбу? Өчүрдүм. Ушул ыр YouTube'да барбы же жокпу? Бар. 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 Менде неме жок экен. Интернет көрүп турат. YouTube'дан коюп берейин дедим эле. YouTube'да болсо керек алар. YouTube'дан ичимен койсок болобу? Жок, макул, мен ошол ырды ырдап берейин. Не болсун? Ошол ырды ырдаңыз ичиңизден. Бакырып ырдаңыз. Сызылбай иштейби, батынайымбы. Бакырайымбы? Бакырайын болчу. Ошол мен байкем тандык булар. Насип Мырзалиев деген. Мен өзү негизи кичине жаш кезимде депутат болчум келет. Болгум келчү. Депутат. Анан фокус болуп калдым. Бирок экөөбүздүн жумушубуз бирдей эле, адамды алдап. Три, четыре. Полностью верно. Накрывать сверху. Карту чувствуете? Карту? Да. Давайте так сделаем. Первую карту я достану, это не будет ваша. Тройка череп. Всегда там, да? Карту сейчас чувствуете? Да, чувствую. Сейчас будете в шоке, если они исчезнут. Чок полкласса. Таңғаласыз ба, таңғаласыз? Конечно, таңғаламын. 2-3 карталар чок. Как? Қалай карталар? Қандай?